Саламатсыңарбы, достор! Маанайыңар жакшыбы, балдар? Менин да маанайым эң жакшы. Ар дайым кол самындап кол жууганды унуткан жоксуңарбы? Тишиңерди да жууп тургула, балдар. Колуңарды, бетиңерди жуугандан кийин ар дайым таза сүлгү менен кургатып арчыш керек. Андан сырткары, балдар, бет кап тагынганды унутпагыла. Антисептик да колдонууну эч качан унутпагыла, балдар. Азаматсыңар, балдар. Бүгүнкү биздин жаңы сабагыбыз «Сыйкырдуу дарак» деп аталат. Карагылачы, балдар, бул жерде жалгыз дарак төрт мезгил берилип турат. Биздин төрт мезгил жаз, жай, күз жана кыш болуп бөлүнөт. Күз мезгили абдан кооз жана бак дарактын жалбырактары түркүн түскө боёлгон. Карагылачы, балдар, кандай кооз жалбырактар тартылган сүрөттө. Күз, жаз, жай жана кыш мезгилинде балдар ар кандай кийимдерди кийишет. Күз мезгили жана жаз мезгили жаан чаачындуу убак болуп эсептелинет. Мына бул жерде силерге үйүңөргө тапшырма, балдар. Баардыгыңар жалгыз даракты төрт мезгил кылып, төрткө бөлүп боёп алгыла. Бүгүнкү сабак силерге жакты деп ойлойм, балдар. Анда эмесе сак саламатта тургула.